Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу коллегалар! Ушу акыркы чечимим, өзүм чыгарам деп аракет кылдым, ушунча неме кылдым. Бул машина мен үчүн не везет да. Короче, акыркы чечимим ушул: машина өткөзүп берем лизингден, только менин паркымда иштеш керек. Мен өзүм аренданы кааласаңар, күндө снимать этем, кааласаңар, айына эки бөлүп туруп парктан снимать этип алам. Жылы боюнча айтып кетсем, жылы 2019, эки объем, полный 4WD, короче, полный привод, комплектация спорт. Бул жерде 19- дискте, баллондор зимний, летний баллондору жок. Сырткы жактары желтый, билесиздер, обклейка, өзүнүн цвети мокрый асфальт, серый цветте. 530, бензиновый, комплектация нормальный комплектация. Комплектациясы могу доводчиги бар, эшиктин доводчиктери бар. Бул жерде комплектация могу Luxury Line деп, полный электро буяктары, память сиденья, блок эшик бешикти, багаждыкы бул жагында бар, пульттан дагы ачыла турган, жабыла турган, кардон. Мынандай полик салып койгом, уже булам эскирип калды, кыйла болуп калды. Азыр сервистен келген үчүн кичине май болуп. Бул жакта приборлор эки түрлүү болот, үч түрлүү: экономдуку, комфорттуку, спорттуку. Мынау спорт, үч түрлүү болот, көрдүңүздөр. Экраны бар, экраны бул жерде полный көрсөтүп турат менюлары. И бул жерде двухзонный климат контроль, короче, обдув сиденья холодный и подогрев сиденья, эки түрлүү. Бул жерде кондер шандер максимум ошолордуку. Буякта мультиуправление. Пробегин көрсөтүп койсом, пробеги 233 000, мен 150гө жакын алгам. Расход топлива 10 литр болот, город ичи 10 литрге жакын. Анан чехол ошо кожа, өзүнүкү, роднойлор. Машинаны көрсөңөр болот, связьда болом. Төлөм боюнча айтып кетсем, 9 ай төлөнгөн 123 600дөн. Мен 700 000ге өткөзүп берем, калганы 27 ай калды. И последний лизинговый выкупам бар да. 27 ай, 123 600, последний, по моему, 185 же 285, договорду көрсөтөм мен, ал ошол боюнча эсептеп чыгарсаңар болот. Короче, 700 000 мага берсе, калганы 27 ай төлөп, анан последний лизинговый выкуп дагы бар. Ушу окончательно мен. Кааласаңар, комфорт плюста иштейсиңер, кааласаңар, бизнеске цветин өзгөртүп беребиз. Ол убактылуу кичине запись болуп, анан могу күнү дегенде анан обклейка кылып барып өткөзөбүз. Серый цветте деле бизнеске иштесе болот. Анан страховка мартка чейин бар, страховка, диагностика бар. А путевой лист өзүм, кааласаңар, комфорт плюста иштесеңер, путевой лист өзүм жасап берип турам мен.